Бюрократиялык тоскоолдуктар, жер, саркынды суу тутуму, тазалык маселесин Алатоо конушунун тургундары шаар жетекчиси Эмилбек Абдыкадыров менен болгон жолугушууда көтөрдү. Жергиликтүүлөрдүн айтымында конушта эң жөнөкөй көйгөйлөр көптөн бери чечилбей келет. Шаар жетекчиси бул сыяктуу жыйындар муниципалдык кызматтардын тейлөө сапатынын көрсөткүчү катары эсептеп, тазалык ишканасына нааразычылыктар көп болгондуктан жакынкы күндөрү жетекчисин алмаштыруу ниетин билдирди. Кала башчысы буга чейин муниципалдык кызматтарга тааныш билиштерди кое бергенден улам элдин маселеси чечилбей келгенин кошумчалады. Жолугушуулардын жыйынтыгы менен дагы эки бүгүн Ленин районунда болсок дагы эки районда өткөндөн кийин биз анализ жасап негизи эмнеге биз басым жасаш керек экен? Көйгөйлүү маселелер эмнелер? Ошону чечүүнүн жолдорун табышыбыз керек. Эгер бул финансыга байланыштуу болсо, финансы булактарын иштеп тагып чечишибиз керек. Негизи бул маселени баарын чечиш керек да. Бул элдердин көйгөйлүү маселеси. Кээ бирки адамдар кечээ күнү суроо берди. Ушул бир канча жылдан бери ушул маселеге кайрылат экен дагы, бирок чечилбейт экен. Бул биздин кээ бирки жетекчилердин кайдыгерлиги да.